Исмаилова Хадича, номер 12-Курама уулу Турсбек атындагы орто мектебинин үчүнчү А классынын окуучусумун. Мен ата мекендик согуштун 80 жылдыгына карата сүрөт конкурсуна катышып, СНГ мамлекеттеринин ичинен үчүнчү орунду багындырдым. Мен жаратылышты аябай жакшы көрөм. Аны карап, жаңы идеяларды табам жана өз чыгармаларыма жан берем. Ажайып тоолордун бийиктиги, суунун тунуктугу, абанын тазалыгы сүрөтчүлүк өнөрүмө дагы да шык берет. Сүрөтчү үчүн табият чоң шыктануу булагы. Кыргыз экениме сыймыктанам. Себеби ушундай кооз жаратылыштын койнунда турганымда кантип шыктанбай койбойм? Анда эмесе сиздерге жаратылыш жөнүндө төрт сапырымды айтып берейин. Тоо этеги гүлгө толуп, куштар сайрайт ыр созуп. Таза аба, мөлдүр суум, жаратылыш жан досум.